Салам, достор! Кыргыз шоу бизнесинде бүгүн эмне жаңылык? Биз менен чогуу көрүңүздөр. Урмат Усенов тапанча менен кимди коркутту? Саунабы, сауна эмеспи? Айзада Жамгырчиеванын видеосу катуу талкууга алынды. Добушуңду катпа, чалкалап үйүңдө бекер жатпа. Кыргыз рэперлери шайлоого катышууга чакырык таштаган ыр жаздырышты. Ырчы, министрдин орун басары Урмат Усенов өзүнүн жеке баракчасына тапанча менен түшкөн сүрөтүн киргизген. Бул сүрөттү кимге арнаган жана кимди коркутуп жатат деп ойлойсуз? Эгерде оюңузду билдиргиңиз келсе, комментарийге жазып, лайк басып, видео менен бөлүшкөндү унутпаңыз. Алып баруучу Айзада Жамгырчиева өзүнүн социалдык баракчасына кыска видео жүктөп, астына «Бактылуумун» деп жазып койгон. Бул көпчүлүк катталуучулардын көңүлүн иренжитип, ар түрдүү талкууларды жаратууда. Ошондой эле видеонун астына комментарий калтырган окурмандардын бири: «Бул жер сауна, мен билем кандай сауна экенин, ушундай жерге барганын элге чыгарбай эле койсо болмок», — деп жазып чыккан. Көпчүлүк Айзаданын мындай кадамын туура эмес көрүшүүдө. Ал эми сиз бул тууралуу кандай ойлойсуз? Эгерде оюңузду билдиргиңиз келсе, комментарий жазып, лайк басып, биздин каналга катталыңыздар. Кыргыз Республикасынын эмгек сиңирген артисти Нурайым Азыкбаева менен комузчу Назбек Кенчинбаев тун наристесин күтүп жатышат. Бул тууралуу комузчу мырза төмөндөгүлөргө токтолду. «Наристебизди чыдамсыздык менен күтүп, өзүнчө чоң толкундоо болуп жатат. Буюрса, сентябрдын аягында көз жарат. Аман эсен экиге бөлүнүп алса экен деп эле тиленип атабыз. Азырынча наристебизге ысым тандай элекпиз. Аманчылык болсо, атын койгонго дагы жетишебиз. Уулбу же кызбы, өзүм дагы билбейм. Нурайка сюрприз кылып, 9 ай бою айткан жок», — дейт ал кубана. Ал эми биздин жаамат Нурайым Азыкбаеванын аман эсен көз жарып алышына тилектешпиз. Эгерде сиздер дагы каалоо тилектериңизди айткыңыз келсе, комментарийге жазып, лайк басып, биздин каналга катталыңыздар. Добушуңду катпа, чалкалап үйүңдө бекер жатпа. Кыргыз рэперлери шайлоого катышууга чакырык таштаган ыр жаздырышты. Снова прячешься ты от суеты, от суеты, ненавидя всю эту систему, что суются типы. Время то пришло, и не надо никуда тебе бежать. Выбор за тобой, думай головой, что тебе и как решать. Кыргызстандын келечеги үчүн добушуңду катпа, эркин добушуңду сатпа, чалкалап үйүңдө бекерден жатпа. Андан көрө кел, биз менен шайла, өзүңдүн гана чечимиң менен танда. Элиң үчүн, жериң үчүн милдетиңди унутпа. Бүгүнкү аракетиң сенин келечегиң барда. Келгиле баарыңар, куралы жаңы жашоо кайра. Сила голоса, содрогается земля. Сила голоса, повернуть вспять полюса. Сила голоса, сила, сила голоса. Сила голоса, сила, сила.